Саламатсыздарбы, урматтуу биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Өзүңүздөр көргөндөй, кереметтүү Ысык көлдү келип, жээктеп басып, учурашып, бул жерден мындай таза дем алып келатабыз. Иш сапарында Караколго барып келдик. Ал жерден курулуш максатында жерлерди көрүп и бүгүн кайта Бишкекке баратабыз. Бүгүнкү сиздерге бере турчу тема өтө маанилүү. Бул күндөн күнгө мурунку кейпиңизге караганда эртең жакшы болуу, бүгүн көчөгүнкү караңызга лучший, жакшы версиясы болуу да. Неге дегенде, адамдар абдан жаңылышта жашашат да. Мына, биринчиси, сыйкырдуу бир таблетка ичип алып, бүт жагым жакшы болуп кетет деген үмүт менен жашашы мүмкүн. А экинчилери, бирөө келип жардам берип, сырттан бир чоң акча берип коет и жашоом өзгөрүп кетет дейт да. Үчүнчүсү, и тетигил кыйын болуп кетти, тигил өсүп атат, бай болуп атат, а мен эмнеге андай эмесмин, тигил аябай таланттуу экен, эмнеге менин талантым жок деп, эчтеке жасабай эле отура берет да. Ушундай үч категориядагы ар кандай адамдар бар. Бирок үчөө тең жаңылыштык. Эмнеге дегенде, ар бир адам бул дүйнөгө жаралганда, мына, Кудай Алла Таалам жаратканда бир күчтүү таланты менен, күчтүү тарабы менен кошо жаратат экен да. Адамдын максаты ошол күчтүү тарабын таап и күн сайын аракет кылып, өзү менен өзү соревнование кылыш керек экен да. Мына, кечээ күнкүгө караганда бүгүн жакшы болуп калдым, демек, эртең бүгүнкүгө караганда бүгүнкүдөн да жакшы болом деп, өзү менен өзү ушундай бир машыгып, алдыга умтулуш керек экен. Мына, мисалы үчүн, эгерде сиздер өнүгүү жолунда болсоңуздар, өзүңөр балким качандыр бир максаттарыңарды жазгансыңар, өзүңөрдү билесиңер кандай экениңердичи. Бир жыл мурун мындай болчумун, демек, бул жылы мындай болдум и тобо аябай жакшы өзгөрүүлөр болуптур деп, өзүңөр жанагы динамика өсүүңөрдү көрө аласыңар да. А эгерде сиз өзүңөрдөн бүт баардыгы өзүмөн гана жоопкерчиликтүү деген ойго келе элек болсоңор, анда сиз 2 жыл мурун кандай болсоңор, азыр ошондой эле кейпиңер менен жүрөсүңөр да. Ошон үчүн эч качан өзгөрүү, өнүгүү сырттан келбейт. Любой өзгөрүү, өсүү сиздин ичиңерден башталат да. Ичиңерде кандай болуп атса, сыртыңарды жашоо ошондой эле болот. То есть жанагы күзгү деп коебуз го, сырткы жашоо ички өзгөрүүнүн көлөкөсү болуп атат да. Ошондуктан биринчи ичиңерден баштайсыңар и ичиңердеги өзгөрүү сыртыңардан келип баштайт. Ошон үчүн баардыгыңыздарды мен үндөп кетеримин. Мына, көбүңөр менин видео сабактарымды Ютубтан 2, 3, 4, 5 жылдан бери көрүп келатасыңар. Ошол көргөнүңөрдү эч качан тажабай көрүңүздөр дагы и дайыма ар бир видео сабактан бир жакшы кеңеш угуп атасыңар да, ошону жашоого колдонуп калгыла. Мына, мен сиздерге ушул видеонун аягында абдан бир жакшы совет бере кетейин. Эртең менен ойгонгондо телефонуңарды чукуй калбай, туалетке чуркай калбай, биринчи көзүңөрдү ачып туруп эле ыраазычылык айтып туруп, өзүңөргө суроо бергиле да: мен бүгүн канчалык деңгээлде өзүмдүн эң жакшы версиясы боло алам, кандай адам болушум керек деп, ошол образга киргиле да. Элдер менен жакшы мамиледе болом, жакшы маанайда жүрөм, элдердин бир сунуш сөздөрүнө мындай жакшы кулак, внимание, көңүл коюп угам, элдерге орой сүйлөбөйм, аларга мындай терпимый болом. Иши кылып, бүт ушундай талаптарды коюп алып, анан күнүңөрдү баштасаңар, ошол күн аябай жакшы өтөт. Анда эмесе ушул лайфхакты колдонуңуздар и жашооңордо өзгөрүүлөр болуп, ийгиликтерге жетиңиздер. Урматтуу көрүүчүм, эгерде сиздер эксперт, жеке ишкер, бизнесмен же соодагер болсоңуздар, бул сунуш сиздер үчүн. Азыркы жасап аткан товар, услугаңыздын оборотун эки эсе көбөйтөм, доход, прибыльди эң аз дегенде эле 50%ка жогорулатам десеңиздер, анда менин 5 айлык онлайн курсум сиздер үчүн. Сиз товар, услугаңызды аныктап, кайсы кардарга сунушташым керек, уникалдуу сунушту мыкты түзүп, дал ошол кардарларга туура сунуштап, оборотуңузду көбөйткүңүз келсе, анда сиздер үчүн 5 айлык онлайн курсту сунуштайм. 15 жылдын ичинде тандалып атып, элдер менен кайтарым байланыш менен иштеп атып, абдан сонун тандалган 50 видео сабактан турган 5 айлык онлайн курс түзүлгөн. Миңдеген адамдар бул курсту окуп, Кадимкидей жашоосун жакшы тарапка оңдоп, көз карашын кеңейтип, жан дүйнөсүн байытып, жасап аткан ишин мыкты деңгээлге чыгара алды. Эгерде отзывдар менен таанышам десеңиздер, Инстаграм баракча Исмаилов Ч дегенге өтүп жана тегерекчелерде отзыв, отзыв один дегенди окуп чыксаңыздар, баардыгыңыздар көрө аласыздар. Эгерде ушул 5 айлык онлайн курсту алып окусаңыздар, сиздерге дагы мыкты белектерим бар. Беш кагаз китеп түрүндө китептерим белекке берилет, 300дөн ашык жабык, эң пайдалуу видео сабактарга доступ ачылат. Андан сырткары мен менен жекеме жеке оффлайн бир консультация алганга мүмкүнчүлүгүңөр болот. Андан сырткары тогуз видео сабактан турган «Өзүңө ишен» деген видео курс дагы сиздерге белекке берилет. Эң жакшысы, бул 5 айлык онлайн курс жеке болот. Ар бир сабактын аягында суроолор болот, сиздер аларга жооп берип, мага жөнөтөсүздөр, мен текшерип, сиздерге кайтарым байланыш берем. Анда эмесе ушул жашоо турмушуңузду бир аз да болсо жакшыртайын, өсөйүн, өнүгөйүн, ийгилик жаратайын десеңиздер, ушул 5 айлык онлайн курс сиздер үчүн. Ушул курстан жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Контакттарды описаниясына тиркеп койдук.